Башында жогорку кеңештен бул прокуратура бул кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу же болбосо бийликтен аша чабуу беренеси боюнча кылмыш ишин козгойбуз, ошолго уруксат бериңиздер деп барган. Кийин алып алган соң биринчисинде буга уруксат берилген эмес. Экинчи кайра суроосунда ушул эле эмени өзгөртүп барып, бийликтен аша чабуу деген берене менен макулдукту сурашты, беришти. Бергенден кийин булар кайра аны өзгөртүп, жанагы мамлекетке чыккынчылык кылуу беренесин өзгөртүп алышты. Демек, бул жерден аткаруу бийлиги жогорку кеңешти алдады. Эгерде депутаттардан жогорку кеңештен мурдакы биринчисинде суралгандай кылып, мамлекетке чыккынчылык беренесин кайра сураганда да бербей калышы мүмкүн эле. Анан Акбөкөн мырзанын пикири боюнча ошол жердеки жогорку кеңеш депутат Мадумаровду күнөөлүү деп эсептеди да, ошол себептен берди да деген сөзүнө жогорку кеңеш күнөөлүү деп атай албайт. Жогорку кеңеш сот эмес. Материалдар менен таанышып уруксат берет. Чыкса дагы күнөөлүү деп, күнөөлүү болгондугу үчүн бердик да деп атпайбы? Ошол себептен ал пикирге кошулбайм дагы. Жогорку кеңеш өзүнүн бүгүнкү күндө ким экендигин, кайсыл бийликтин бутагы экендигин, эмне иш аткарарын толук так билбейт деген сөз менен. Эмне себептен? Анткени жогорку кеңеште бүгүн бийлик эмне десе ошону аткарган депутаттардын 99% отургандыгы өкүндүрөт. Ошол себептен мындай оппозиция дейбизби, өзү пикирин ачык айткандар дейбизби, принциптерин жолун аныктап алгандар дейбизби, ушулар сүйлөсө эле баса калганга булардын ооз ачып сөз сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүгү жок. Ошол себептен уруксат беришти. Эми жаңы эле бүтүн Кыргызстандын саясий кеңешинин мүчөлөрү кайрылуу жарыялады. Анда эмне жөнүндө айтылат? Эми Мадумаровдун ошол кармалуусу жөнүндө бир аз токтоло кетейин, анан кийин ошол биздин кайрылуу жөнүндө дагы кеп сөз кылайын. Адахан Кимсанбаевдин кармалуусунда ошол сиз сураган күмөндүү жагдай беренен алмашуусунда бир, экинчиси анын жашы жете элек 13 жаштагы уулу менен көчөдө сейилдеп бара жаткан жеринен жанагы атайын кызматтын өкүлдөрү маскачан автоматчан барып кармагандыгы, кылмышкерди кармагандай өзгөчө кооптуу кылмышкерди кармагандыгы бул өтө чоң мыйзам бузууну алып келгендигин баарыңыздарга белгилүү болуп көрүнүп турат. Эгерде Мадумаровго чакыруу барагын жиберсе дагы Мадумаров келмек. Бул сөздү бир нече депутаттар жана биздин сөзгө чейин айтылды. Эми мындан аркы сиздин сурооңуз боюнча тиги биздин партия эмне деген билдирүүнү таратып атат. Биз бүтүн Кыргызстан партиясы уставыбызда да ушундай, мүчөлөрү да ушул идеяга сугарылган, партиянын жетекчиси, лидери дагы ушул жолду карманып келе жатат. Биз мыйзамдан чыкпайбыз. Биздин партиянын ураны үч эле сөздөн: ыйман, мыйзам, тазалык. Демек биз ал жолдон бир да чыкпайбыз. Ошонун тегерегинде бүгүн партиянын саясий кеңеши кайрылуу жасады. Кыргыз Республикасынын конституциясында эмне көрсөтүлгөн болсо, кандай укук милдеттер бар болгон болсо, лидердин айланасында жаралган абал тууралуу мыйзамдуу талабыбызды коебуз. Мыйзамдуу кайрылууларыбызды жасайбыз. Биз лидерди коргогонго бардык мыйзамда көрсөтүлгөн иш-аракеттерибизди жасайбыз деген кайрылуусун жасады. Бирок ошол эле мезгилде мен партиянын мүчөсү катары биринчи күнү дагы партиялаштарыбызга кайрылуу жасаганмын. Биз бир дагы мыйзамдын чегинен чыкпайбыз. Мыйзамдын тегерегинде эмне деген укуктарыбыз бар болсо, ошону пайдалануу менен лидерди коргоого алууга даярбыз деген сөздү айткам. Бийликтен эмне талап болот? Мисалы, бийликтен талап мындай болот. Биринчиден, Мадумаровго коюлган берене, кылмыш иши мыйзамсыз коюлган, муну алып салууну биринчи талап. Экинчи талап, Мадумаровду кармаган учурдагы жанагы бөрк ал десе баш алгандардын жоопкерчилиги каралсын. Себеп мыйзамсыз кармалды, сыйырматы ордуна коюлган жок, ага чейинки чакыруу барактарда берилген жок, көчөдөн барып баса калып минип тутуп кетишти дегенге биз ошол жерден татыктуу иликтөө болуп, ушул ишти жасагандар жоопкерчиликке тартылсын. Үчүнчүсү, токтоосуз тез аранын ичинде Мадумаровду эркиндикке чыгарып коюу талабы. Үй камагына эмес, козголгон кылмыш токтотулсун, тез арада эркиндикке чыгарылсын. Эмне себеп ага? Ага ошол мыйзамсыз камоолор, мыйзамсыз кармоосу, мыйзамсыз иштин козголуусу. Ага себеп дагы эң акыркысы тиги депутат Мадумаровдун ден соолугу жабык имараттын ичинде отурганга болбойт. Кант диабетинин экинчи тобунда жабыркайт, жана денесинде жана кардиостимулятор менен отурат. Алар дайым активдүү кыймылга жана таза абага муктаж. Акбөкөн мырза буга чейинки сөзүндө
Теге тергөөчүлөрдүн депутаттык комиссияга алып келген материалдардын негизинде демек комиссия ошого макул болуптур да деген ою. Бул демек тергөөчүгө ал жанагы буйртма заказ менен келет. Депутаттар сабатсыз деген пикирге баратам. Ошол комиссиядагылар сабатсыз экен деген пикирге баратам. Эгер коркпогон болсо. Кай жеринен сабатсыз? Акбөкөн мырза буга чейинки бир шайлоо учурунда ушундай бир теледебатта Улукбек мырзанын жосунсуз каралоосуна жооп берип жатканда бүгүнкү УКМКнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевдин жообу бар. Протокол юридикалык күчкө эмес. Ал жогорку кеңешке кирбейт. Ал өкмөттөн токтом токтолот. Дебат учурунда келишим болот. Агай бар болчу. Анан жогорку кеңеште мыйзам жазган, биздин тагдырыбызды оңго солгон баскан жолубузду мыйзам менен тескеп жазып бере турган депутаттар протоколдун юридикалык күчкө ээ эмес экендигин билбесе, анда алар сабатсыз экен. Эгер сабаттуу болсо, токтоңуз, бул протокол бул ниет бул. Ниет менен кантип кишини камаганга иш козгонго мүмкүн. Анын үстүндө ал протокол жарым жолдо калып кеттир. Андан бери келип баратканда ошол протоколдон кийинки уландысына бүгүнкү Кабминдин төрагасы Акылбек Усенбековичтин жанында жүргөн Нурлан Сулайманов деген кол койгон экен Ош шаарында. Бул протоколго кол коюу кайдан чыгыптыр? Баткен-Исфана жолун, Ош-Баткен-Бишкек-Исфана жолун курууда мына маселе чечилип чыккан экен ызычуу. Ушуну чечиш үчүн, тиги жолду кесип өтүш үчүн, асфальт куруш үчүн ушул чыгыптыр. Анан ал жерден ызычууда тажик тарапы эч моюн бербей атканда Мадумаровду ким Курманбек Салиевич ошол мезгилде президент жибериптир, барып сүйлөшүп келчи эмне болуп атыптыр дегенде Мадумаров барыптыр. Тажик тараптан бирөө келиптир. Эки жактан эки кишинин жиберүүсүнө эки мамлекеттин президенттери телефондо сүйлөшүптүр. Анан Курманбек Салиевич айтып атат, мен айткан жокмун. Анан ал жерде эмне деп атат? Барып көрүп келчи эмне болуп атыптыр. Ушундай макулдук бербей атыптыр, тополом болуп атыптыр. Кыргыздарды бир айыл аркылуу ушинтип текшерип өткөрүп атыптыр, ошону бир чечели. Макул барды жолуккандан кийин протокол ошо жыйын агай билет да. Эки тарап расмий кишилер жолуккан жерден протокол болот. Ал протоколдо эмне деп турат? Ушул жердин чечилүүсү атайын эрежелер, талаптар менен каралсын деген ниетти алып келип атат. Конкреттүү ал жерде 275 метр тажик тарапка берилсин деген сөз жок. Берүү жөнүндө ушул маселени чечүүдө эгер бериш керек болсо же бербеш керек болсо ушул маселени каралсын деп жазылып атат да. Анан аны өкмөттөр аралык жана комиссия бери келгенде өкмөттөн токтом токулуп атат. Кийин ал Мадумаровдун протоколу менен токулуп аткан жок. Бул Нурлан Сулаймановдун протоколу менен токулуп атат. Мен Нурлан Сулаймановду күнөөкөр ал жооп бериш керек дегенден алысмын. Себеп протокол менен ал ишке кылмыштуу деп жоопко тарткан мүмкүн эмес. Протокол юридикалык күчкө ээ эмес нерсе. Андан кийинкиси кадамына келсек, ошол протоколдун негизинде өкмөттө токтом токулуп, келишим түзүлгөндө келишимге кайра Нурлан Сулайманов кол коюп атат. Кыргыз өкмөтүнүн атынан транспорт министри катары. Бакуда бир коюлган, Ошто бир коюлган, анан келип биякта коюлуп атат. Анын негизинде ошол мезгилдеги өкмөттү башкарып турган Алмазбек Атамбаев алып чыгып атат жогорку кеңешке. Жогорку кеңештен анан эмне комитеттен кайтарылып атат. Демек Сулаймановдун протоколу дагы жокко чыгып атат. Сулаймановду да караганга мүмкүн эмес деген сөз да. Анан ошону кантип депутаттар билбейт да. Муну мынтип айтыш керек. Жогорку кеңеш коркок, жогорку кеңеш чоркок, жогорку кеңеш саясий буйруктугун аткарат. Ошондон улам унчук албай мейли биринчисине берет, эми айтып атат, катуу тапшырма келди. Өздөрүнө салып коелу, анан биринчи кылып чечет. Асмандан түшүп калган жок да. Өзүм эптеп бере. Асмандан түшүп калган жок. Мавлян мырза туура айтты. Тагажен, бөлө, ака-ука, тааныш, улуу сөздүн уяты жок. Ойношу жана башкалар келди. Ошондо Мадумаровдон башкалардан начар жигиттер экен биздер. Жок, начар деп айтканым жок. Андай туура эмес. Сиз айтканда Мадумаровдун жанында жүрдүңүз беле ошондо протокол коюп атканда? Жол боюнча ал эмнеге салынып калды, тура эмес болуп калды деген пикир айтып атпайбы? Ал биздин утук. Тажик салган жок жолду. Кыргыз тарап салып атат. Лейлек менен биз Баткен уланып атабыз аны менен. Ал биздин эң негизги утук. Анан ал жердеки өкмөт Сулайманов, Нурлан мырзалар койгон протоколдо, кол койгон протоколдо конкреттүү жазылып турат. Ушул жолдун курулуп калуусунун негизи менен биз кыргыз тарап чек арабызды мүмкүн болушунча максималдык деңгээлде коргоп калууга шарт түзүлдү деп шапкарылтылып атат. Бул кечеде маалымат жок экен демек. Самир мырза, мына ушул эле тема менен мына бүгүнкү күндө бүтүн Кыргызстандын өткөндө дагы 10 чактыдан ашык мүчөсү кармалды, алар сурак берип кайра кор белди. Экөөсү отурат. Мындан тышкары Артур Бакировдун иши бар, Мирлан Ураимовдун иши бар.
Анан ушул темада кандайдыр бир партиянын мүчөлөрүнө бир куугунтук болуп атат деп айтсак болобу? Эгер мүмкүн болсо ушул темага алканда жооп берсеңиз. 100% куугунтук саясий. Саясий куугунтук боюнча менин ордума президент, бүгүнкү күндөгү президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров жооп берсин. Түрмөлөрдү толтургандан биз эч пайда таппайбыз. Муну мен адилетсиздикти, мыйзамсыздыкты бир эмес эки жолу камалып чыккан адам катары мен жакшы билем. Мен жон терим менен сезген адаммын. Ошон үчүн саясий куугунтук, же болбосо журналисттердин бир айткан сөзү үчүн куугунтук, же болбосо граждандардын бир айткан өзүнүн ачык оюн жазган үчүн куугунтук болбойт. Мурда мисалы Facebook'та ачык жазып койсо, кечирим суратып, үйүнө чейин барып ушундай болуп атчу, туурабы? Эми мындан ары андай болбойт. Мен бардыгын айтып атам, андай кылбагыла. Ар ким өзүнүн оюн ачык айтсын. Протокол менен эч кандай кылмыш иши козголуп, же болбосо протокол менен мамлекеттер арасындагы жер чечилиши мүмкүн эмес. Муну Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич өзүнүн сөзүндө кайталап айтып далилдеп берген. 4 жолу бар, мага келет, кайра парламентке барат, кайра мага келет, анан коюлат деп. Анан мен ушул президентке дагы, кыргыз коомчусуна да кайрылат элем. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, Шайлообек Дүйшеевичтин жакшы ыры бар. Падышалар жолду эч качан көрүшпөйт, көрөйүн дейт, жандагандар көнүшпөйт. Жолду көрбөй жок болушат, акыры жолду көргөн падышалар өлүшпөйт дейт. Эгерде сиз жолуңуз узак болсун десеңиз, Кыргызстанды өнүктүрөм, өстүрөм деген ниетиңиз толук бар боло турган болсо, анда Патхалимдерди эмес, Мадумаровго окшогон, бизге окшогондой позициясын аныктап алган, кулап баратасыз деген жолду көрсөтүп тургандар, жок, кулабайсың, баса бер дегендерди эмес, кулайсың дегендерди уксаңыз, Кудай кааласа, мекенге, мамлекетке көп кызматты кыласыз.